Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Кара Суу районуна караштуу Папан айылынан сиздерге салам айтабыз. Папанда мындай келишкен жакшы өспүрүм куштар акадан сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүм болду, маалыматына чогуу болобуз. Жоон жолку келген мындай курч өспүрүм көрүнөт. Өспүрүмдүн маалыматына эми чогуу болобуз, бизден алыстабаңыздар. Өспүрүмдү байкаңыздар, туугандар. Өспүрүмдүн өртү чыгат экен, мына токулуусу. Куштар ака, ассаламу алейкум! Ден соолугуңуз жакшы, иштериңиз жакшы, ака? Дагы бир өспүрүм чыгат экен, жакшы. Ооба, жакшы бир кара байыр. Кыргыз жылкысыбы? Өзүнүн эле местный жылкылардан. Местный жылкылардан. Эми мунун жашынан баштайлычы, жаныбардын. Жашы кунан, ука мунун. Кунан. То есть жоон. Тишинде эле буза элек, бул жазга пишти бул кара байыр. Жоон нерсе экен, э? Тишинде эле. Мына азыр. Кулун тиштери менен экен, э? Ооба, кулун тиштери менен. Мында дагы ачып коюң эле, мындай анча чекедеги тиштерин дагы даана көрсөтүп коелу. Так, көрүндү. Кунанды токуп, тарбияны берип, минип үйрөтүп коесуз. Ооба, мени үйрөнүп. Бул жаңы мингиби же көптөн бери эле минилип атабы? Жаңыдан эле минип аткам. Жаңы үйрөнчүк. Таканы кагып коесуз. Таканы кагып, Такан такалат. таканы кагып, ээрди токуп коет. Эми бул местный дедиңиз, э? Местный, мына. Таза өзүнүн кыргыз. Кабактарын дагы мына жакындан тартайлы. Кыргыз жылкы издегендерге мына жерин тебелеп алып турайчы, э? Өзү жаңыдан неманы тейлейт экен да бул. Жаңы такабыз, мына биринчи така. Биринчи такада, кече такалат. Такалары жаңы экен. Бою канча чыгып болот мунун эми? Бою 1.60ка тармашат да, ука. 60тын тегереги. 60тын тегереги. Казыктары таза, туяктары. Наракка бурсаң, укам, ушу турушту эле мына. Аркалды бирдей экен, э, мына жамбаштары да экен. Мына жерде кабыра турабы? Шыдай, кандай дейт? Ооба, ши деген кабырасы бар. Буга кличка койдуңуз, койбодуңузбу? Жок, укам, кличка. Коюшуп алат. Коюп алышат. Кичине бастырчы эми, ука. Ден соолугуна, жеп ичине жооп бересиз, э? Жеп ичкени териде турат. Буга эми кошумча тарбия керекпи ошондо дагы? Моюндары жаман. Секин, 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 секин. Боюн өлчөдүңүзбү, өлчөбөдүңүзбү? Жок, бою өлчөбөдүм, укам. Мен чамам ошо 1.60ка барса керек эми, 1.55тен үстүндө. 55тен үстү. Муну алып, жакшы энчи кылам, минем дегендерге экен да. Жоон жолпу. Ушундай эме кылчы, мына көкүрөктөрүнү, баш кабагын дагы бир жакшы тартып көрсөтөлү сиздерге, туугандар. Мына жылкы сүйүүчүлөр. Бастыра берем берака. Баш кабак басым. Тарбиясы келип калыптыр, э? Буроолору келип, тартсаң өзүнүн мындай баштарын да жакшы алып жүрөт экен, э, жаныбар. Эми кунандын баасын канча коесуз? Баасын айтыңчы. Баасын 220 000. 220 000 сом. Жама сүйлөшөбүз. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а, буюрса. Эми номерлериңизди айтып өтсөңүз. 708 менен. +996 708 менен 94 94 61 54. 61 54 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Кунанды колдон чыгарбаңыздар, туугандар.